Аманат өнөр ортолугу биринчи эл аралык аманат музыка конкурс фестивалына барып, мынакей биринчи орунду алып, Кыргызстан атындагы бир ире чыгарып келген. Албетте, эл аралык сынакта, мына ушул эл аралык сынакта Кыргызстандын намысын бербеген жигиттерибиз Саламат Алыколов жана Арген Усубалиев. Кутмар таңдар менен, кош келиңиздер. Рахмат. Комусту колго ала эле келип калдыңыздар анан. Эмне? Негизи комус менен уктайсыңарбы же уктайсыңарбы? Кээде кээде. А комус менен уктап калган күн болот. Иногда болот. Көбүнчө чет жакка барганда болуш керек. Комусту сындырып албай, же жоголбай эле. Жакшы экен. Мына кандай келип алдыңыздар? Саат канчада келип калдыңыздар биздин куттуу жерибизге? 7:50 жерлерде уже биякта болдук го дейм. Жакшы. Жакшы экен. Канча убакыттан бери мына ушул комуз менен достошуп жана бирөө айтып коет дейт, мен бир жаш акындын айтканы бар экен, ошол жашымда мен кыз сүйбөсөм комуз сүйсөм мейли эле деген сыяктуу. Комуз менен достошуп комуз сүйүп баштаганыңыздарга канча убакыт болду? Эрчишип жүргөнүңүздөргө дейли. Мен 5-чи класстан бери ойнойм. Аз канчадасыз? Азыр мен 2-чи курсмун, университетте окуйм. 18-те. 18-те экен. Ошондо 10 жылдай болуп калдыбы? Көтөрүп примерно бир 7 жылдай болуп калды. Мен болсо 4-чү классым бери ойнойм. Азыр 19-тон. Жакшы. Анан каяктан колдонобуздар, өзүңүздөр тууралуу кыскача маалымат бере кетпесиздерби? Танышабыз. Зеко сен чүйдөмбүз, деме Беловодск айылынанбыз. Классташсыңар? Ооба, экосо. Ошо, классташтары көрүнө эле турат э? Кандай болгон? Бул сынак жөнүндө сурасак, бул сынакка кандай болуп, кантип барып катышып калдыңыздар? Бизге приглашение келген. Сауле Жампейсованын эме биринчи эл аралык эмени койгонунан Аманат Мюзик деген өзү филармония экен да ал жердечи. Ушу Сауле Жампейсова ушу куруп тур да, анан ушуга бир жылдыгына бизди чакырган эле. Жакшы. Бар чакырган жерден бара калып эле биринчи орунду ээлеп кеттиңиздер. Негизинен конкурстун сынактын жүрүшү тууралуу айтып берсеңиздер, кандай этаптар менен жүрдү? Кыйын эле болду. Ал жакта 6 мамлекеттерден болдук ошондо. Баардык эле балдар өнөр көрсөтүп баардыгы өзүнчө катуу болду да. Анан күчтүү өзүнчө. Ойнодук. Баякта эмне болду? Так, эме? Башкырстан келди, Венгрия келди, Якутия, Турция, Казакстан жана Кыргызстан. Алар да музыкалык аспаптарда ойноштубу? Инструментальный. Инструменталист. Өздөрүн улуттук по номинациям болду да. А сиздер кайсыл күнү чөлп бердиңиздер? Жол жүрүш. Жусуп Айсаев. Жол жүрүш деген. Жол жүрүш. Өткөрбөйлүбү анда мына ушул сынактагы жеңиш алып келген күнү. Сиздер ошондо билгендей Чабдар ат дуэти болот дейсиздер. Thank you.
экен. Кандай сонун негизине эле кыргыздын күсүн угуп отурган. Анан кийин канча убакыт даярдандыңыздар дагы эле ушул фестивалга барыш үчүн? Ушуну бизге агайыбыз так бир ай эрте айтты, эрте мурун айтты. Ушуну даярданып биринчи эмеде кеттик. Ноябрда биринчи ноябрдан бешине чейин болду. Жакшы экен, анан агайыбыз деп калдыңыздар, устатыңыздар ким? Ким? Самаке. Жакшы экен. Негизи эле мына ушул комузду эмне себептен комуз же гитара эмес, же башка аспап эмес? Эмне себептен дал ушул комузду тандадыңыз? Кандай десем, кыргыздын өзүнүн инструменти, комуз үнү эмесе болду, өзүбүзгө жагат да. Башынан э? Башынан. Анан ким алып барды эле мисалы комузга бир өтүп калат да. Мени атам алып барган. Үчүнчү башында мен баарым кеме кийинчерээ жок болчу да анчачы. Башында. Анан барып кичине көрүп кантип башкалар ойногондорун көрүп аларга ушинтип эми кызык эме болду да, пайда болду да кызыгым. Ушундан баштап чет баштады. Жакшы экен, кыргыздын улуу залкар комузчуларынан кимдерди билесиздер? Залкар. Дүнөрак Абдрахманов. Дагы. Карымал Дорозов. Токтогул Сатылганов. Татай Огомбаев. Жакшы экен, бул сынакка негизи эле катышуу өзүнчө бир сыймык, дагы катышуу эле жок болбой, биринчи орундагы өзүнчө бир сыймык. Кандай окуялар болду, кандай кыйынчылыктар менен келди бул биринчи орун, жеңиш? Бөлүшүп өтсөңөр. Эми каждый конкурс эле эмес, зоң эмес, каждый өзүнүн эмесин көрсөтөт, өнөрүн элге жакканга эме кыласың, аракеттенесиң. Эмне десек, жакшы экен. Анан мисалы сиздер ошол Алматыга бардыңыздар, Чечерге барып келдиңиздер, анан кандай кабыл алышты сиздерди? Абдан жакшы кабыл алышты. Эмнеси менен жакты? Өзү Казакстан кооздулугу менен жакты. Биз өзүбүз эле отелге барганда 11-чи этаждан мындай алыстан мындай караганда терезени аябай жакшы көрүнөт экен да, мындай өзүнчө этажлар эме кылып бүт жакшы курулган экен. Ушу кооздулугу жагып Казакстанды өзгөрчү. Жана адамдары аябай мындай кандай десем гостеприимный болот экен да. Казакстанда меймандостор болот экен. Чабдарат дуэти деп ким, силердин атыңарды ким койду эле? Ушундой элеми агайыбыз. Жакшы экен. Анан мисалы сиздер барганда Казакстанга барып мынакей фестивалга чыгайын деп жатканда кандайдыр бир ыңгайсыз учурлар жаралган жокпу? Мына сиздер менен кошулуп ким барды, ким колдоп жүрдү сиздерди? Каржы жагынан ким колдоп атты? Каржы жагынан биз өзүбүз, биз менен чого барганыбыз агайыбыз. Агайыбыз барды, Кайрат агайыбыз барды. Бакын байке барды, Чыңгыз байке деп фамилиясын унутуптурмун. Табир эже келди. Жакшы экен. Сиздер комузда күй эле чертесиздерби, же комуз менен ырдап да каласыздарбы? Жок, көбүнчө күй эле. Көбүнчө күй экен э? Кийинки өнүктөрүн жатасыз. Анан мисалы барганда ар бир жерге өзүңүздөргө мындай доос табылат, же болбосо өзүңүздөргө кайсыл улуттун таланттуулары жакты, кайсыл улуттун музыкалары жакып келди мисалы, же болбосо мындай аспаптары дегендей? Аспап өзү Казакстандын эмеси жакты, домбырасы өтө жакты. Үнү более эми звонкий экен алардыкы. Эми аны угуп эле жүрөсүз да мисалы? Угуп жүрөбүз. Мисалы бул жакта жазылып турат, Венгриядан келген экен э, Якутиядан келген экен. Мисалы ушулардын арасынан кимисиңки? Венгриялар өздөрү даярданышып келиптир. Алар болсо интернеттен карап эко келди, бир кылгыяк тартты, кылгыяк меч, а бирөөсү болсо ушу домбыра менен домбыра менен ойно. Анда өздөрүнүкүн албай элин, казак элинкин ойногон экен э. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эске сала кетсек, биздин төрүбүз бош эмес, бизде мейманда Аманат эл аралык фестивалынын сынагынын жеңүүчүлөрү Саламат Алыкулов жана Арген Усубалиев төрүбүздө.
Жанагы бүгүнкү бүткүл дүйнөлүк жаштар күнүн утурлай. Куттуктайбыз баарыңыздарды. Анан эске сала кетчү нерсе, ардактуу көрөрмандарыбыз, мынакей экранга чыккан WhatsApp бөлүкчөлөрүнө өзүңүздөрдү мындай видеого тартып, эми мындай селфи кылып турган тартабыз го биз. Ошентип өзүңүздөрдү тартып, анан WhatsApp бөлүкчөлөрүнө жөнөтсөңүздөр болот. Эми эмне жөнүндө тартасыз деп турсаңыз да, жакшы бир калуу тилек же жакын адамыңызга пайдалуу кеңештер, же пайдалуу кеңештерди ошол сыяктуу эле жакын адамыңыздарды эгерде куттуктап узата турган болсоңуз дагы видео менен өзүңүздөр тартыптыр, анан бизге жөнөтсөңүздөр, биз сиздерди дагы эле ушул таңкы пирамиданын көгүлтүр экранынан сиздерди чыгарып сиздерди көрсөтөбүз. Сөзсүз түрдө. Анан биздин конокторго да суроолоруңуздар бар болсо же каалоо тилектер бар болсо дагы эле ушул биздин көпүрө сандарыбызга кызат берсеңиздер болот. Албетте, мына ушул жарыяга кошумча менде да бир жарыя бар, жаңырта кетейин. Анын эмесе таңкы пирамида көрсөтүүсү негизи эле жалпы кыргызстандык кыргызстанда жасалган аттуу долбоор баштап жатат. Ал үчүн кыргызстандык ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдоо максатында албетте, эгерде сиздин жараткан жаратмандыгыңыз же болбосо чыгарган продукцияңызды эл билүүсүн кааласаңыз, анда биз менен кызматташууга келиңиздер. Биздин Facebook, Instagram баракчаларыбыздан жазып, ошол жактан номерлерибизди таап, биз менен байланышыңыздар, биз сизге жардам беребиз. Албетте, акысыз, орундар чектелүү, андыктан чамдаңыздар демекчибиз. Мынакей, жакшы, жакшы жарыяны жарыялап кетти. Анан эфирден аянда дагы бир жолу айтып беретин. Мен кесиптешим, анан биз келип калган конокторубуз менен маегибизди улантабыз. Анан бүгүн жаштар күнү. Эл аралык жаштар күнү. Билесиздерби? Азыр билдиңиздерби? Деме билдик. Анда майрамыңыздар менен. Мисалы, азыр болсо 18-19 жаштагы гана балдар экенсиздер, анан кайсыл окуу жайда окуйсуздар? Кандай билимди, кандай кесиптин ээси болгуңуздар келип жатат? Же болбосо алдыңкы күндөрү диплом алып эле же комус менен кете турган ой барбы? Жок, мен МУКта окуйм. Быйыл 2-нчи курсмун, факультет программист. Жакшы. Сиздики? Мен болсо ТМЭ окуйм. КГУСТА. КГУСТАда окуйм. Экинчи курсмун. Толкунданбайбыз, э? Унутуп калдык окшойт. Анан мисалы, звукорежиссурада окуйм. Звукорежиссура. Оо, үн режиссерлугунда. Профессор. Ошондо биз азыр үндөрүбүздү карап атасызбы же кандай? Кимисиге жакшыраак экен дегендейчи, Амирдики же меники? Жакшы эле көрдүк да эле. Өзүнчө жакшы. Жакшы. Анан алдыда кандай пландарыңыздар бар? Мындай. Алдыда мики, демем, студия ачып, аранжировщик ушмарын жазап. Анан номериңизди калтырып кеттиңиз, биз барабыз, э? Жакшы экен. Кыргызстандын эң мыкты ким деген аранжировщик мырзаларын таанысыздар? Кимдей болсом деп. Келечекте өзү болот да. Жок, эми болот да бирөөнү көрүп дегендей таасирленип, мен да ошондой болсом деп. Кимди билесиз кыргызча? Аларды беки карап отуруп, мен чын айтсам, мен өзүм эле эч кимди идея тутпайм. Пеңизге албайсыз демек аларды? Жок, пеңизге ал. Ошондой. Мен суроону бул мырзага берип атам, өзү жооп берсин. Пеңизге эмес, просто аларды окуп карган эмесмин да. Өзүмө жатышы эме профессия. Өзүңүздүн идеяңыз боюнча эле алдыны көздөй эле кете бересиз, э? Ой, кесиптеш, тоскоол болбой турсаңыз, өзү жооп берсин. Жок, жооп бербеди. Мен эч ким карабайм дөөдү. Эч ким карабайсыз, өзүңүз. Өзүнчө эле. Анан бул өзүмдүн эле идеям менен кете берем дейт. Эч ким карабайм, бирок окшошкусу келбейт экен. Түшүндүңүзбү? Окшошкусу эмес, жок, жок, жок. Жок, мен сиздин айтканыңыз эмес, мен мырзанын өзүнүн оозунан угайын деп атпаймынбы? Сиз жооп берип атасыз. Да, жанагы, жанагылар эле жообуңузду дагы бир жолу айтып коюңузчу, менин кесиптешим жакшы укпай калыптыр. Ошо эми эме ачып, судья ачып, өзүмдүн эме да кызыгам да өзүмчө. А так ким бар экен деп баларды билбейт экенмин чынын айтсам. Жакшы экен. Анан сиздер бир гана күү эмес, кандайдыр бир башка азыркы заманбап стилдеги музыкаларды дагы күүгө айландырып черте аласыздарбы? Акыркы учурларда аябай интернетте жарыган кыздар балдар чыгып атат, мына ушул заманбап күүлөрдү, заманбап музыкаларды колуңузга салган. Балким сиздер да мына ушундай өнөрүңүздөр бар? Азыр пока андай карабайбыз. Сага өтүп көңүл бурбап турбуз, чисто эми күүгө берет ушуну күн эле жатап жүрөбүз. Менин таң калганым мындай эч нерсе көңүл бурбайт экенсиздер, э? Өзүңүздөр менен өзүңүздөр эле кете бересиздерби же кандай? Жок, просто эчи көңүл, ну
Кызыккан нерсеңиздер эмне анда? Эмнеге көңүл буруп? Азыр пока окууга. Окууга. Анда эмнени окуп атасыздар дегендей? Комузду үйрөнүү үчүн кандай кишилер комузду үйрөнүп кете алат? Элдин баарына кызык болуш керек, балким бардык эле. Кыргыздын баары негизи комузда ойной билүү милдет, бирок арабызда комузду кол ойнотконду билбегендер да бар. Бар албетте, ал эмеден, слухтан, биринчи ордон и ойлойм эми желаниядан да. Кызыгуудан э? Слух деген демек угуу жөндөмдү. Слух, Менин кесиптешим угуу жөндөмү өтө күч алган э. Мындай кызуу күч алган. Анан сөз көп болуп кетти окшойт. Кыскартып дагы бир күн укпайлы экөөңүздөрдөн. Жакшы болот эле. Арабызда бирөө көп сүйлөп атат окшойт кечкене. Келиңиздер. Көрө албай атат. Атай Угунбаев, Башбатой. Башбатой. Кечкенеңизде даярдан турабы. Башбатой. Кесиптешим бир аз кулак мээси тынчы калдырыш керек э музыка. Албетте. Сөзгө караганда музыка жагымдуураак дегендей. Карап тур эмкиде сени шашпа. Өчүмдү алам ушул сөзүң үчүн. Жакшы экен. Анан мисалы мынакей черт отастар анан кээ бир учурда ар кандай ыңгайсыз учурлар болуп кетет туурабы? Адашып кеткен учурларыңыздар болуп кетет. Мындай учурда кантип бири бириңиздерге мындай ачууңуздар келгенде эле учур болот да. Болот. Бири бирибизге карап кичине болуп калабыз, ийинде калабызчы эмем. Ойной бер депчи. Бүтө эле азыр шашпа деппи. Кимиңиздер көп сүйлөйсүздөр? Кимдер мага окшоштар? Кандай учурда? Бардык жерде. Бардык жерде. Мен окшойт. Бирок азыр эле сүйлөп атат го бул жакта. Азыр учурда. Байкалбайт го. Да, ар аз жакпайт дегендей.
Жакшы экен, мынакей биз өзүбүздүн маегибизди улантып, сатуустагы соңуна келип бара жаткан кези. Жогоруда айтып кеткендей эле Аманат музыка конкурс фестивалына барып, Алматы шаарынан кыргыздын атындагы бир жолу чыгарып, биринчи орунду алып келген Чабдарат дуэти бизде конокто болуп жатат. Анан эмне дейбиз? Жогоруда айтып кетти, биздин устатыбыз Кайрат Салмакиев деп. Анан дагы эле ошол Кайрат мырза бундан кийин да келет бизге конокко. Бизден алыстабай биз менен биргеликте болуп туруңуздар. А биз болсо балдарыбызга, мырзаларга эмне дейбиз? Эркин микрофон бербейли. Сөзсүз түрдө келиңиздер, кыргыз элине дагы бир ирет ийгиликтүү күн, кутман таң каалап кетиңиздер. Биринчиден мен кыргыз элиме денсоолук каалайм. Денсоолук болбосо кандай десем эч нерсе деле болбойт. Жана ийгиликте болсун. Ошо дайыма бүт жерде биринчиде басып жүрүп, биринчиде жүрөлү. Сизге да ийгилик каалайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде конокто эл аралык Аманат фестивалынын жеңүүчүлөрү Саламат Алыколов жана Арген Усубалиев болду. Таңкы пирамида өз ишин улам көрмөкчү. Ооба, анан ушундай сыйлыктарды кыргыздын желеген желдерди ар дайым кыргыздын атын чыгарып жүрөрүңүздөр. Сиздерге чыгармачылык ийгилик каалайбыз.